бейформал жол ушусуна келгенде бул кайдыгер эмес деген жана сиздин бул жака келишиңиздин кызыктуу экенин көрсөтүп турат. Айта кетчү нерсе, Ош шаарында Кулатов кичи районунда бүтүндөй бир базарды, дүкөндөрдү баарын тазалап, сейил бак курдуңуз. Сиздин эркиңиз, же болбосо саясий эркиңиз жетти десем болот. Ошол жакты тазалап, иретке келтирип, тартипке келтирип отуруп, өзүңүзгө душман ашыра албадыңбы деп ойлойсузбу? Кийинки суроом, дагы кандай пландарыңыз бар? Кайсыл жерлерди өзгөртүп, иретке келтирип, тартипке келтирейин деген ойуңуз бар? Бизди коркутуп, жакалап, урушуп, аргап дегендей баягы кыргызча айтканда, ошондо кетип атышты, бирок биз эми бир ишти баштабай, баштагандан аягына чыктык да. Эгер баштап туруп, мер катары аны мен элден коркуп же душман ашырам деп жарымдан эме кылсам, эртең бизди эч ким тоготпой, эч ким биз айткан жасабай калмак. Ошон үчүн башында ойлонуп туруп ошол кадамга бардык. Мына биз баштайбыз дегенде көбү ойлогон, жасабай албайсыңар деп. Анан биздин максат ошол жерди жасап бериш керек эле, мына шаар күнүнө каратып жасап тапшырдык да. Эми биздин дагы келечектеги максатыбыз, мына шаарга киргенде көрүп атпайсыңарбы, жол тыгындар, ар бир жерде мына темир күркөлөр коюлуп эле соода түйүндөр болуп кетип, ар бир ошол магазиндерге, кафе, ресторандарга 2-3 машина кирип кеткенде дагы шаарда ыңгайсыз шарттар түзүп атат да. Туурабы, машиналар пробка болуп атат. Ошон үчүн биз баягы мүмкүнчүлүккө жараша ошол западныйга мына 46 миллион сомдук проект даярдатып, жеңүүчү тендер өткөндө 28 миллион сомго утту. Ошо жалпы узундугу 850 метрди жасап бүгүнкүндө бердик да. Эми ошо бир чекеден баштадык. Азыр мына Абдыкадыров көчөгө түштүк да. Мына азыр силерге келе атканга чейин ошол архитектор бала менен проект жазган балага дагы тапшырма бердим. Ошо Абдыкадыров көчөсүндө, ошо Осмоновдо кечээ түшкөн көчөнү, Төлөкөнүн анардын ортосундагы жолду проект даярдагыла, мына азыр бир чекеден баштабадык, бир кадам жай деген магазиндерди алып туруп, мына жакын арада бюджетти карайбыз, дагы акча бөлүп туруп ошол жерди дагы жасайбыз да. Анан экинчи чоң биздин дагы мына жаштарыбыз үчүн, шаардыктар үчүн, ушу келген туристтерге дагы ыңгайлаштырыш үчүн мына Акбура дарыябыз. Биз шаарда эки эле нерсебиз бар Ош шаары мындай туристтерди тартканга. Биринчиси Сулайман тоо, ыйык Сулайман тообуз бар. Экинчиси ушул биз сыймыктанган Ошту экиге бөлүп турган Акбура дарыябыз да. Илгери биз окуганда, мен мына Технонас техникумда окуганда, Юго Востокто ушу жаштар түшүп, ушу дарыянын боюнда эс алып отурат эле. Азыр бүгүн сиздер түшөйүн десеңер, киргенге жер жок да, дарыянын боюна барайы десеңер. Ошон үчүн биз кечээ ошол координациялык кеңешмеде карап уже тапшырма бердик. Ошол жерде 391 мыйзамсыз курулган курулуштар. Себеби баягы жолду тосуп алгандарга уже эскертүү бере баштадык. Мына сиз айткандай мага дагы душмандар пайда болуп, ошол жерде буздуртуп, акчасы чечилди. Бул эми азыркы биринчи этабында эле башы 400 миллиондон ашык акча, 0.5 миллиард сомго чейин акча кетет. Ушу 11 километрди жасаганга дамбаларды тособуз, ал жерде чоң. Себеби эртең элдин, жаштардын, балдардын коопсуздугу үчүн чоң дамба жасашыбыз керек да. Анан эки жактары жасалып кетет. Келечекте пландарыбыз дагы ошондой. Катуу ушул форумга катышкан жаш активисттер, сизге ыраазычылык ушул биз менен жолугуп келгениңизге. Мен сунуш десем деле болот, буну көйгөй деле десем болот. Мени көптөн бери ойлондуруп жүрөт бул. Мен сизге кантип жолугамды өзүм мурдатан ойлонуп жүргөм. Нерсе экен жолугуп калдым. Мен бирде жолдо кетип атсам, моздун үстүндө туристтер кетип атыптыр да, кадимкидей эле. Алар ошол жердеги мындай иретке келбеген базарды көрдү. Ошол жерде базардагы сүрөткө тартышты да. Мен айттым, эмнеге тартасыздар деп сурасам, бул жер өтө мындай непорядок экен деди да. Бардак деди, короче. Бардак экен деди да. Мен ошол жерде бүгүн ошол жерде эжелер менен байлашып келдим, сүйлөштүм. Сиздерге ушул жер канааттандырбайбы дечи. Алар айтты, бизди канааттандырбайт деди. Биз менчикке карагандыктан бизде мэрия жана муниципалдык менчик башкармага карабайт деди да. Азыр бүгүнкү күндө бул базар Ош шаары үчүн кичинекей болуп калды да. Себеби элдин жашоосу азыр базар экономикасы да. Ошон үчүн баардыгы эле адамдар азыр базарда кичине бала чака баксак деген ой менен ошол жерге көбөйүп атат да. Биздин оюбуз, мен кыскача жооп берейин, бул базарды азыр сиз айткандай сыртка чыгарышыбыз керек,
Мына машина базар бар го жолдо. Арабандан келатканда арабандык жаштар, кеңештик жаштар болсо билесиңер. Ошол жерде машина базар бар, муниципалдык машина базар. Ошол жерден биз 50 гектар жер трансформация кылдыртып атабыз. 50 гектар жер трансформация кылдыртып атабыз. Бул өкмөттөн трансформация болуп, жерди мыйзамдаштырышыбыз керек. Ошол жер бүтүп калса, ал жерде жасай турган инвесторлор көп. Биз шаардык мэрия жер менен киребиз, жерди сатпайбыз да бир инвесторлорго. Себеби жерден шаардык бюджетке акча түшүп туруш керек да, өмүр бою. Ана бүгүн бирөө сатып берип эле кичине пайда көрүп анан ал акча эртең түгөнөт. Ошон үчүн келечекте ошол базардан түшкөн акча шаардын бюджетине түшүп, шаардын экономикасына пайда тийиш керек да. Буну биздин балдарыбыз, неберелерибиз дагы ошол базардын акчасы менен мындай экономиканы көтөргөнгө жардам берилиш керек да. Ал жерге ошол сиз айтканда муниципалдык базарды жасай турган биздин план да. Муну эми мен эртеңинде бир сүмүн жасай берем дебейбиз, бирок азыр бүгүнкү күндө мына госрегистрдин ыйласы туруп койгон. Башчысы жаш жигит, буга тапшырма берилген же мына кадастрдын жетекчиси ушул госрегистрдин жетекчиси азыр аракет кылып атат. Мына жакын арада бүтүп калса биз ушул наркы жылдамы баштасак деген ойдобуз да. Муну биз жерди эле бүтүрүп койсок анан инвесторлор келип акчасын салат. 50-50, мисалы 100 сом тапса 50-ын инвестор алат, 50-ын шаардык бюджетке түшөт да. Ошон үчүн биз коркпой жерди трансформация кылдырып базар сыртка чыгарышыбыз керек да. Ал жерде базар десе эле апарып дагы контейнерлерди тизип койбойбуз. Бүгүнкү күндүн заманына жооп бере турган, талапка жооп бере турган базар. Бала кездеги Талайбек кандай эле? Ал жаш кезде студент кезде Талайбек Сарбашев кандай болду? Азыр Ош шаарынын мэри Талайбек Сарбашев Насырович кандай? Кайсыл мезгилде сиз көбүрөөк жакшы көрөсүз? Апа деген бул дүйнөдө бир мындай сөз жок. Эң мындай баалуу, бизди жакшы көргөн, бизди сүйгөн энеден жакшы зат жок да мындай жатканда. Апам бүгүнкү күндө бар, 78 жашта. 11 баланын энеси, мен 7-чиси болом. Атам өтүп кеткен. Алайда турат апам. Апам мен үчүн эчтеке алмаштыргыс апа да. Ошо апам бар үчүн биз мындай иштеп жүрөбүз деп ойлойм да. Кичинекей бош отуруп калсам, иштебей мындай жалкоолонсом эле апам келип уруша турганда сезиле берет да. Бүгүнкү күндө 4 баланын атасымын, чоң балам 23 чыгып калды, кызым 20 жашка. Бирок апа үчүн дагы эле бир эркелеген жаш баламын да. Барганда эс алам, 1 саат жанында отурсам да эс алып эркелеп алам да. Ошол үйдө андай эми ошол балдар үчүн, үй бүлө үчүн камкор атамын деп ойлойм, боорукер атамын деп ойлойм. Балдарыма келечекте шарт түзөйүн деген эл катары бир атанын тилеги кандай болот, ошондой атабыз. Үйгө барганда жөнөкөй эле адаммын, өзүм иш кылам, эч кандай үйдө бирөөнү жумшап, же болбосо келинчеме служанка алып берип эме эмес, мейман келеби, өзүм эт пишырам, аялым өзү тамак кылат, ушундай жөнөкөй үй бүлөбүз. Мен Ошто туулуп төрөгөндөн бери суу маселеси аябай проблема болот, кичине жамгыр жаса эле ылай суу келет да ушу менен суу 3-4 күнгө өчүп калат дагы. Баягы эле оштуктар, бичирлер челектерин көтөрүп алып Навай паркка барат дагы сууда учуп турат. Неужели 91 жылдан бери ушунча эгемендүүлүк алдык? Сизге чейин канча мэрлерди көрдүк, канча адамдар иштеп кетти? Ушул суу маселеси боюнча чечип койсобу? Себеби чет элден коноктор келет, канча коноктор келсе болот? Эң жөнөкөй бишкектер келгенде жамгыр жаганда суу топтогондо аябай уялам да. Бүткүлдөнүп банк аркылуу акча берилген да. Анан кээ бирки проекттер толук иштелбей калып, мисалы мына азыр таза суу, биздин ичиндеги таза суу бүт баягы насосту станциялар, резервуарлар аябай жакшы жасаптыр. Мен ар бирине кирип карадым. Бирок ошол резервуарга келгенге чейинки суунун баягы башынан келгенге чейин ошол жер туура эмес эсептебей калышканда мен барып карадым, мына папа суусак эме биздин акбура дарыясынын ошол резервуарга чейинкиси. Баягы бир жамгыр жааганда эле ошол суунун баягы башынан баягы кыпкызыл сел түшө турган жер бар экен да. Аны токтотпосок бүт баягы суу резервуарды булгайбыз дагы 2 күн 3 күн эмес айлап айлап суу болбой калган. Ошон үчүн жамгыр жааганда резко баягы суунун мутнусу баягы өзүнүн нормалары бар да, лабораториялар бар, ошону карап нормага келгенде сразу сууну токтотушат да. Азыр биз ошол бүткүл дүйнөлүк банк менен сүйлөшүп атабыз, алардын ошол проектин
Точно баягындай жакшы карабай алган алардын күнөсү болгон үчүн алар азыр 5 миллиондон ашыга 5 миллион 600 миң доллар азыр экинчи этабын кайра берип атышат. Азыр проектини даярдатып атабыз. Биз ошол суунун башын Папан суу сактагычынын башына чейин алып кетип атабыз да. Эгер ошол жактан жеткизип алсак, ушул проект ишке ашып акча келип кала турган болсо сууну чечилип калат. Бирок ошондо дагы 100% эмес, 80-90% чечилет. Себеби катуу жамгыр жаап, ал Папандын башында селдер кетип, суу сактагычка баягы ылай суу келип калса анда дагы баягы токтойт. Бирок азыркындай эмес, 80-90% кудай буюрса чечилип калат. Азыр мына жакынкы арада калды да. Анан эң негизгиси мына маалымат катары айтайын, президенттин программасын угуп атасыңар да, 2024 жылга чейин бир дагы Кыргызстанда таза суусуз айыл болбойт деген программанын үстүнө. Азыр мына республикалык бюджеттен дагы, ошо сырттагы донорлор менен дагы аябай ар бир ай сайын жолугушуулар болуп атат. Көрүп атпайсыңарбы, биз барып катышып атабыз, президент өзү катышып атат, ошол элчилер менен, бейөкмөт уюмдар менен, донорлор менен жолугуп бүт азыр банктарды тартуучу таза суу катты көңүл бурулуп атат да. Бул маселе чечилет анан. Жакшына ниет кылып бактылуу болой деп берип койгула да. Тамаша. Бул тамаша жооп болуп калды окшойт, бирок бул дагы чоң маселени айтып атат да, көйгөйдү айтып атат. Туура эле паркта эмес, азыр кээде кетип машина менен кетип атсаң жолдун кесилиштерин да көрүп атпайсыңарбы, туурабы? Бүт тилемчилер келип алып аябай мындай ыңгайсыз шарттар түзүп атат да. Бул боюнча укук коргоо органдары, милиция кызматкерлери иш алып барып атат. Бирок тилекке каршы бизде атайын бир туугандар бар экен, эми бул жагынан айдасаң, эми азыр жолдон айдап атсак уже паркка кире баштаптыр да. Паркка кирбегиле деп айтайын элеби? Тем более жаштарга мешетет деген да. Анан бирок шаарда бизде азыр мындай эмелер коюлду азыр а. Мындай контейнерлер коюлуп үстүлөрүн жаап, анан баккылашка таштай турган атайын эмелер да. Атайын келип коюлуп атат да. Анан үчүнчү этап азыр бүгүн мына мен силерге баса бердим, итальянецтер келди, инвесторлор. Башка инвесторлор да келип атат, сүйлөшүп атабыз. Ошо мусорду баягында кайра иштетүүчү ишкана ачабыз деп атат. Биз ачыгын айтайын, Бишкек менен бирдей эле кетип атабыз да карындаш. Мына биз Бишкекке барып мусорду тапшырып алган кайра акча албайбыз. Биз Ош шаарыбыз. Биз өзүбүзчө статуста жашаабыз. Биздин колубуздан келишинче өзүбүз кылышыбыз керек да. Мэр менен Маек бейформал жолугушуусуна жогорку окуу жайлардын студенттери, шаардагы жаштар жана активист жарандар катышып, өз идеяларын, сунуштарын айтып, мэр менен эркин аянтчада баарлашты. Ошондой эле жаштарды түйшөлткөн көйгөйлөрдү мэр тийиштүү мекеме ишканалардын жетекчилерине чечип берүүгө тапшырды. Көтөрүлгөн көйгөйлөрдүн көпчүлүгү шаардагы жол тыгындары, базардагы ирээтсиздик жана жаңы курулган эс алуу жайларды көзөмөлдөп туруу зарыл экендигин жаштар билдиришти. Жолугуп келгениңизге мен сунуш десем деле болот, буну көйгөй деле десем болот. Мени көптөн бери ойлондуруп жүрөт бул. Мен сизге кантип жолугамды өзүм мурдатан ойлонуп жүргөм. Нерсе экен жолугуп калдым. Мен бирде жолго кетип атсам, мосун үстүндө туристтер кетип атыптыр да, кадимкидей эле. Алар ошол жердеги мындай ирэтке келбеген базарды көрдү. Ошол жерде базардагы сүрөткө тартышты да. Мен айттым, эмне тартасыздар деп сурасам, бул жер өтө мындай порядок экен деди да. Азыр бүгүнкү күндө бул базар Ош шаары үчүн кичинекей болуп калды да. Себеби элдин жашоосу азыр базар экономикасы да. Ошон үчүн баардык эле адамдар азыр базарда кичине бала чака баксак деген ой менен ошол жерге көбөйүп атат да. Биздин оюбуз, мен кыскача жооп берейин, бул базарды азыр сиз айткандай сыртка чыгарышыбыз керек. Мына машина базар бар го жолдо, арабандан келатканда арабандык жаштар, кеңештик жаштар болсо билесиңер, ошол жерде машина базар бар, муниципалдык машина базар. Ошол жерден биз 50 гектар жер трансформация кылдыртып атабыз. 50 гектар жер трансформация кылдыртып атабыз. Бул өкмөттөн трансформация болуп да, жерди мыйзамдаштырышыбыз керек. Ошол жер бүтүп калса, ал жерде жасай турган инвесторлор көп,
Биз шаардык мэрия жер менен киребиз, жерди сакпайбыз да бир инвесторлорго. Себеби жерден шаардык бюджетке акча түшүп туруш керек да, өмүр бою. Жолугушуунун жүрүшүндө жаштар бир катар конкреттүү долбоорлорду сунуштап, жергиликтүү бийлик тарабынан аткарылып жаткан жумуштарды колдоого аларын билдиришти. Мындан тышкары калаанын туризм тармагында потенциалы жогору экендигин айтып, шаардын туризм логотипин түзүп, көптөгөн туристтерди тартса болоорун да кошумчалашты. Бүгүн туризмдин теориялык факторлору бул ошол жердин географиялык өзгөчөлүгү, жаратылышы, маданияты, тарыхы, экономикалык жана технологиялык абалдары да. Бирок реалдуу бүгүнкү күндө туризмди ишке ашырып аткан мамлекеттер практикалык үч эле факторго таянып атат. Бул коопсуздук, ыңгайлуу шарт анан рекламага. Бул деген колубуздан келе турган эле нерсе деп ойлойм, урматтуу мэр. Анткени биздеги коопсуздук эгерде реалдуу болсо, биз эң талап деле турист тарта алат экенбиз да. Түзүлүүчү шарттар мэриядан болсун, рекламалык эми аны уюштуруу иштери биз жаштардан болсун да, биз бул жаатта жардам бергенге даярбыз. Рахмат сизге. Бизге айтып дагы келип атат, айтпай дагы канча туристтер келип атат да. Ошон үчүн келген туристтер биз деле башка чет мамлекеттерге барсак, торговый центрлерине киресиң, туурабы, базарларына киресиң, белек алайын, үйгө подарок алайын деп киресиң да. Ошон үчүн баягы бул дагы базар мындай туристтер үчүн биз ыңгайлаштырып жасашыбыз керек. Жоомарт Доронбек уулу Ош технологиялык университетинин магистратура бөлүмүндө 2-курста курста окуйт. Жоомарт мырза калаадагы жогорку окуу жайлардын алдыңкы студенттерине мэрдин стипендиясын берүү көптөгөн жаштарга стимул болоорун сунуштады. Анын берген сунушу мэр тарабынан колдоого алынып, 1 жылдык окуу акысын мэр төлөп бере турган болду. Бизде көп эсе ошол дипломдорду алабыз да. Мэриядан, жаштар комитетинен, арат тараптан. Бирок бизде университетте окуп атканда бир эле возможность ачылат да студенттерге. Бул президенттик үмүт стипендиясына. Алар жаштарда дагы бир ой пайда болот. Эгер мен да жетекчи болсом, ошол кишидей болоюн. Ушундай жаштар менен түзмө-түз байланышта болоюн деген ой келет. Мындай бейформал жолугушуулар менимче көп-көп кездешет деген ойдомун. Анткени биздин мэрибиз Салабек Насырбекович бул жаштарды колдогон, демилгелүү жаштарды колдогон эң мыкты мэр десем жаңылышпайм. Аты жөнүм Жоомарт Доронбек уулу. Анан бүгүн Ош шаарынын мэри аны менен катар эле ошол эң жакшы суроо деп меникин тандап, ошол мага бүтүндөй ошол өзүм Ош технологиялык университетинин магистратурасында 2-курста окуйм, ошол сенин быйылкы контрагыңды өзүм көтөрүп берем деген сөзүн айтты. Бирса бул нерсе ишке ашат деген ойдомун. Жаштардын билим деңгээлин жогорулатуу интеллектуалдык жактан өнүктүрүүгө шаар мэри болгон күч аракетин жумшаарын билдирди. Жаштарды моралдык, материалдык жактан колдоо максатында атайын иш-чаралар тынымсыз өткөрүлүп жаткандыгын айтты. Калаадагы эл аралык иш-чараларды уюштурууда жана маданий кечелерди өткөрүүдө жаштардын салымы чоң экендигин да айтып өттү. Мен үчүн бул аябай мындай кызыктуу, анан эң ошол эле мезгилде керектүү жолугушуу десем болот да. Эң негизгиси мени кубандырганы мына демилгөлүү жаштар аябай көп экен. Жакшы сунуштарды айткан, жакшы идеяларды айткан жаштар көп экен да. Анан эми негизгиси мына жаштардагы шаардагы болуп аткан элдин арасында болуп аткан көйгөйлөрдү ачык айкын айтты да. Бүгүнкү күндө болуп аткан, келечекте мындай кандай болуш керек, ажатканадан баштап бүгүнкү экологияга чейинки болуп аткан сунуштарды айтып атышат да. Бул мен үчүн, менин келечектеги мындай иштешим үчүн аябай мындай чоң жолугушуу десек болот да. Бирок бүгүн мына 3 саатка жакын жолуктук. Мэр менен маек аталышындагы жолугушууда Ош шаарынын мэри Таалайбек Сарыбашев жаштардын суроолоруна ачык жооп берип, жаштар тарабынан көтөрүлгөн демилгелер колдоого алынарын билдирди. Жаштар тарабынан айтылган конкреттүү долбоорлор алдыңкы жылдары ишке ашырылат. Жаштар менен жолугушуу мындан ары кеңири форматта өтөрүн калаа башчысы убадалады. Жаштар саясатын өнүктүрүү жана колдоо мамлекеттин артыкчылыктуу багыты болуп эсептелинет.